Саламатсыздар, урматтуу Чындык медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Президент мас айдоочуларга жазаны күчөткөн мыйзамга кол койду. Президент Садыр Жапаров мас болуп автоунаа айдагандарга жазаны күчөткөн мыйзамга кол койду. Документти Жогорку Кеңеш 15 апрелде кабыл алган. Киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык төмөнкүдөй жаза каралган. Жол кырсыгы адамдын ден соолугуна жеңил жаракат келтирүү менен коштолсо, алкоголдук ичимдик ичкен айдоочунун күбөлүгү 3 жылга алынат, өзүнө 80 же 100 миң сом айып пул салынат. Эгер оор жаракат келтирсе, 100дөн 200 миң сом өлчөмүндөгү айып пул салынат же айдоочулук укугун 3дөн 6 жылга токтотуу менен 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Өзгөчө оор жаракат келтирсе, 5ден 8 жылга эркиндигинен ажыратылат жана айдоочулук күбөлүгү 6дан 9 жылга алынат. Мындан тышкары мас абалында рулга отуруп адамдын ден соолугуна жана өмүрүнө зыян келтирген жол кырсыгына себеп болгон айдоочуларга өзүнчө жоо каралган. Адамдын ден соолугуна жеңил же оор жаракат келтирсе, 5ден 8 жылга эркиндигинен ажыратылып, айдоочулук күбөлүгү 6дан 9 жылга алынат. Өзгөчө оор жаракат келтирсе, 8ден 10 жылга эркиндигинен ажыратылат, айдоочулук укугу 9дан 12 жылга алынат. Мас абалында машина айдаганы кайталанса, 100дөн 150 миң сомго айып пул төлөйт жана кайсы бир кызматтарды ээлөө укугунан ажыратылат же айдоочулук күбөлүгү алынып 1 жылга чейин камалат. Кыргызстанда акыркы жылдары жол кырсыктары көп катталууда. 14-майда Кашка суу айылы тараптан Бишкек шаарын көздөй келе жаткан Honda Тарнау үлгүсүндөгү машине жол четинде турган 28 жаштагы келинди жанындагы 6-4-2 жаштагы балдары жана 14 жаштагы сиңдиси менен кошо сүзүп кетип, бешөө тең ордунда каза тапкан. Келиндин 6 айлык боюнда болгон кырсыкка шектүү 22 жаштагы айдоочу камакка алынган. Москвада жашап, иштеп жүрүп жыйган мүлктөрүңүздү сүрсүтпөй, батирден батирге көчкөндө төгүп чачып жоготпой, айлыңызга бат-бат жиберип туруңуз. Бул үчүн 12 жылдан бери Москвадан Кыргызстанга жүк ташуу менен алектенген Зайырбек Маматкаримов аттуу туруктуу ишкерди сунуштайбыз. Зайырбектин машиналары мыкты, кызматкерлери жооптуу, кампалары кенен, жүктү үйүңүздөн алат. Ар бир 7 облусубузга чейин барат. Ар бир аманаттын амандыгына кепилдик берет. Кызмат акысы буюмуңуздун көлөмүнө жараша 500 рубльдан башталат. Байланыш номерлары +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Кыргызстандын аба компаниялары Евро шаркеттин кара тизмесинен чыкты. Кыргызстан авиа коопсуздук боюнча Евро биримдигинин кара тизмесинен чыгарылганын 8-июнда президенттин администрациясы билдирди. Анда маалыматка караганда, Европа комиссиясынын мобилдүүлүк жана транспорт боюнча башкы башкармалыгы Кыргызстанда сертификация алган бардык аба компаниялар тизмеден чыкканын билдирген. Чечим шаркеттин авиа коопсуздук боюнча комитеттин 2026 жылдын 19-21 майындагы жыйынында кабыл алынган. Еврокомиссиянын тиешелүү регламенти менен таризделет. Президенттик администрация акыркы жылдары мамлекет башчы Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен жарандык авиацияны реформалоо, авиа коопсуздукка мамлекеттик көзөмөлдү күчөтүү жана улуттук системаны жарандык авиация эл аралык уюмунун ИКАО стандарттарына шайкеш келтирүү боюнча иштер жүргүзүлгөнүн маалымдады. Еврокомиссиясы жылышты, анын ичинде техникалык кеңешмелердин 2026 жылдын мартында баалоо сапарынын жыйынтыктарын жана Брюсселдеги угууларды жогорку баалады. Жетишилген натыйжаларды колдоо үчүн Европа комиссиясы Кыргыз тарап менен техникалык өз ара ишти улантат деп жазылган маалыматта. Кыргызстандагы авиакомпаниялар эл аралык нормаларга дал келбейт деген жүйө менен 2006 жылы Евро биримдиктин кара тизмесине кирген. Буга чейин жарандык авиация агенттиги Кыргызстандын авиациясы тизмеден быйыл майда чыгаары күтүлүп жатканын билдирген. Open Ulaanbaatar рейтингдик мелдешинде Кыргызстандын капчыгында дагы 2 медаль. 5-июнда Монголияда башталып өтүп жаткан Open Ulaanbaatar рейтингдик мелдешинде килемге чыккан спортсмендер арасында кыргызстандык Жоломон Шаршембеков жана Акыл Сулайманов байгелүү орундарга ээ болушту. Бул тууралуу Дене тарбия жана спорт агенттигинен маалымдашты. Жоломон Шаршембеков 63 килограммга чейин салмакта күч сынашып, 1 жана 2 айлампалык белдештерде каршылаштарын ишенимдүү жеңген. 3 айлампада ирандык Мохаммед Кештарга 1-10 эсебинде утулуп калган. Ал эми жарым финалдык беттеште казакстандык Эркебулан Ардаковду 3-1 эсебинде утуп, финалдык беттеште каршылашы жаракатынан улам килемге чыккан жок. Жыйынтыгында Жоломон Шаршембеков алтын медалдын ээси болуп чемпион аталды. Ал эми Акыл Сулайманов 60 килограммга чейинки салмак категориясында күч сынашып, беттештин чейрек финалдан баштаган.
Алгачкы беттешинде кытайлык каршылашын утуп, жарым финалда Түндүк Кореялык атаандашына 0-9 эсебинде утулуп калды. Коло медаль үчүн беттеште Түштүк Кореялык Сеун Хак Ким менен беттешти 9-0 эсебинде каршылашын ишенимдүү утуп, коло медалга ээ болду. Мыктыбек Абдулдаев бүгүн жерге берилет. Ички иштер министри болуп эмгектенген милициянын отставкадагы генерал-лейтенанты Абдулдаев Мыктыбек Юсупович 72 жаш курагында дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен маалымдашты. Коштошуу зыйнаты бүгүн 10-июнда Кыргыз Улуттук академиялык драма театрында өтмөкчү. Мыктыбек Юсупович Абдулдаев 1953 жылдын 17 августунда Чүй облусунун Аламедин районундагы Каражыгач айылында туулган. 1976 жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин, 1989 жылы СССРдин Ички иштер министрлигинин академиясын бүтүргөн. 1999 жылы юридикалык илимдердин кандидаты илимий даражасын алган. Өмүр жолу мамлекетке жана элге кызмат кылууга арнаган Мыктыбек Абдулдаев ички иштер органдарында жооптуу кызматтарды аркалап кесиптик жактан чоң жолду басып өткөн. Ал 1985-1990 жылдары Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынын начальнигинин орун басары, 1991-94 жылдары аталган башкармалыктын начальниги болуп иштеген. Ар кайсы жылдары Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары жана биринчи орун басары, Кыргыз Республикасынын президенттик алдындагы стратегиялык изилдөөлөр боюнча эл аралык институттун директору, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясын коргоо жана коопсуздук бөлүмүнүн башчысы кызматтарын аркалаган. 2004 жылы октябрынан 2005 жылдын 23 мартына чейинки Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун милдетин аткаруучу болуп иштеп, 2005 жылдын март айында Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин милдетин аткаруучу болуп дайындалган. 2006 жылдын 17 майынан 2007 жылдын 13 апрелине чейин Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси кызматын аркалаган. 2010 жылда октябрь айында Ата журт саясий партиясынан Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин 5-чакырылышынын депутаты болуп шайланган. 2023-2025 жылдары Кыргыз Республикасынын элдик курултайынын катчылыгын жетектеген. Мыктыбек Абдулдаев кесипкөйлүүлүгү жогорку принциптүү жетекчи, жоопкерчиликтүү мамлекеттик ишмер жана өз өлкөсүнүн чыныгы патриоту катары кесиптештеринин жана жалпы коомчулуктун терең урматына ээ болгон. Анын мыйзамдуулукту чыңдоого, мамлекеттүүлүктү бекемдөөгө жана жарандардын кызыкчылыктарын коргоого багытталган көп жылдык эмгеги Кыргыз Республикасынын өнүгүшүнө олуттуу салым кошту. Биздин редакция Мыктыбек Абдулдаевдин үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтат. Дөңгөлөктөрдү кайра иштетүү заводу Alto Trade Industry Expo көргөзмөсүнө катышты. Токмок шаарындагы Кумтөр Gold компаниянын филиалы дөңгөлөктөрдү кайра иштетүү заводу Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында өткөн жана алгачкы өнөр жай жана соода көргөзмөсү Alto Trade Industry Expo көргөзмөсүнө катышты. Көргөзмөнүн алкагында завод өз продукцияларын калыбына келтирген автоунаа дөңгөлөктөрүн жана ар түрдүү фракциядагы резина күкүмдөрүн сунуштоодо. Көргөзмөгө ШКУга мүчө мамлекеттердин 75тен ашуун ири өнөр жай ишканалары катышып, өз продукцияларын көрсөттү. Алардын катарында автоунаа жана кайра иштетүү өнөр жайынын медицина тармагынын зергерчилик өндүрүшүнүн, курулуш жана жасалгалоо материалдарын чыгарган, энергетика жана машина куруу багытындагы ишканалар бар. Маалымат үчүн Токмок шаарындагы дөңгөлөктөрдү кайра иштетүүчү заводу 2023 жылдын август айында тесттик режимде ишке берилген. Учурда ишканада 2 цех иштейт. Автоунаа дөңгөлөктөрүн утилдештирүү жана калыбына келтирүү цехтери, калыбына келтирүүгө жараксыз болгон дөңгөлөктөрдөн резина күкүмү өндүрүлүп, ал резина плиткаларын, килемчелерди, ошондой эле балдар жана спорт аянтчалары үчүн коопсуз жабдууларды даярдоодо колдонулган экинчи чийки зат болуп саналат. Эмакомдун негиздөөчүсү экс-депутат Эмилбек Жусупов 2 айга камалды. Эмаком курулуш компаниясынын негиздөөчүсү жогорку кеңештин мурдагы депутаты Эмилбек Жусупов 13 августка чейин камакка алынды. Мындай чечимди Ош шаардык соту 5-июнда чыгарганын шаардык сот ырастады. Маалымат калайга кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголгон. Шектүүнүн жакындары жана адвокаты комментарий бере элек. Эмил Жусупов 2024 жылда Бишкекте алдамчылыкка айыпталып кармалган. Ал иш эмне болуп бүткөнү белгисиз. Эмил Жусупов буга чейин өзү жогорку кеңештин депутаты болуп кеткенден кийин компанияны бир тууган агасына өткөрүп бергенин, ошол маалдагы уюшкан кылмыштуу топтор басым-кысым кылып, коркутуп акча талап кылып жүргөнүн, ушундан улам компаниянын иши жакшы жүрүшпөй калганын айтып чыккан. ИИМ анын билдирүүсү териштирилип жатканын кабарлаган. Эмил Жусупов 2021 жылы парламентке ишеним партиясы менен шайланып келип 2024 жылдын апрель айында өз арызы менен мандатын тапшырган.
2023 ноябрь айында Эмил Жусуповдун агасы Мелис Жусупов кармалган. Бишкектин Октябрь райондук ички иштер башкы башкармалыгы ага кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен айып тагылганын билдирген. УКМК Ош жана Баткен облустарында эл аралык террордук уюмдардын уячаларынын ишмердүүлүгүнө бөгөт койду. 2026 жылдын 8-июндан 9-июна караган түнү Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кеңири масштабтагы антитеррордук атайын операция жүргүзүп, эл аралык террордук уюмдар болуп эсептелинген Катиб аль-Таухат, Валь-Джихад жана Ислам мамлекеттик уюмдарынын активдүү мүчөлөрүн нейтралдаштырды. Аталган адамдар укук коргоо органдарынын кызматкерлерине жана диний ишмерлерге каршы террордук актыларды уюштурууну пландап жатышкан. Ош шаарынын жана Ош облусунун Кара Суу районунун, ошондой эле Баткен облусунун Кызыл Кыя шаары менен Кадамжай районундагы 3 коргон айылынын аймагында координацияны камсыз кылуу максатында антитеррордук операциянын укуктук режими киргизилди. Түзүлгөн ыкчам штабтардын курамына Ички иштер министринин, Чек ара кызматынын, Коргоо министринин, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, Саламаттык сактоо министригинин өкүлдөрү, ошондой эле аймактардагы президенттин ыйгар муктуу өкүлчүлүктөрүнүн жетекчилери жана Ош шаарынын мэриясынын өкүлдөрү кирген. Жүргүзүлгөн иш-чаранын натыйжасында террордук кылмыштарды даярдоого тиешеси бар деп шектелген 31 адам кармалды. Анын ичинде Ош облусунда 11 адам, Баткен облусунда 20 адам. Тинтүү иштерин жүрүшүндө кармалгандардан диний экстремисттик адабияттар, экстремисттик материалдар камтылган электрондук маалымат сактагычтар, каттоодон өтпөгөн 4 дана ок атуучу курал, террордук уюмдардын символикасы, ошондой эле чет өлкөлөрдөгү террордук жашуун түзүмдөрдү каржылоого арналган акча каражаттары алынган. Атайын багытталган бөлүктөрдүн аракеттерин Кырдаалдык борбордун реалдуу убакыт режиминде Кыргызстан УКМКсынын төрагасы генерал-лейтенант Жумалбек Шабданбеков жетекчилик кылды. Мекеменин башка аймактык бөлүмдөрдүн жетекчилерине кырдаалды жана жарандардын коопсуздук катуу көзөмөлүнүн камсыз кылуу боюнча тапшырма берилди. Ошондой эле кармалгандардын байланыштарын мындан ары текшерүү, алардын мүмкүн болгон шериктерин анык жана мыйзамсыз ишмердүүлүктү каржылоо каналдарын табуу боюнча көрсөтмөлөр берилди.